2000'ge jakın kojoluk jaşagan Çegaradagı Kızılbel ayılının bir çakırım jolu asfalttalooda. Bul joldo mektep, balabakça sıyaktuu sosyaldık obyektileri orun alıp, jergiliktüülör köp kattagan köçö. Buga çeyin jaan jaagan uçurda batkak, başka uçurda çaң болуп эле тиктерди bir top tüyşükө салып келген. Балдар çaңды басып, bir maşına ötse çaң болот, mektep келет. Çıkkandan kiyin daha şu çaңда келет. Ol mektep daha şondoy эле. Jaş балдарды десятка барабыз, бул онон бетер. Nemeye salıp alavuz, keleskeye salıp alavuz, o yerde o çağındı karar. Bana kudaya şükür, bolat eken. Aymaktardı önüktürü yılının alkağında atkarılıp jatkan mınday samalıqa ayıldıktarda kuvanıp duruşat. 50 yıldan beri köngül burulbagan içki joldor asfalt alıp, infra tüzümü da jakşıra başladı. Baldar mektepke kelgende ayabay çağ bolup, jaan çaçında kıynalıp alay bolup, başça bugünkü künde şu memleketibizdin aymaktardı önüktürü yılında айылдарга bir top жакшы жумуштар аткарылып атат. Мына айылдан ички жолдору асфальт болуп, бул элге өтө жакшы маанай тартуулап атат. Мен ойлойм, президентибиздин аймактарды өнүктүрүү жылында bir top иштер жасалды деп айта алам да. Баткен району боюнча 3 чакырым ички жолдорго асфальт төшөлөт. Ал үчүн 15 миллион сомдон ашуун каражат бөлүнгөн. Быйылкы жылы жол тейлөө мекемелерине жаңы техникалар берилип, асфальттоо жумуштарын өз колдоруна алышты. Буга чейин тендер аркылуу курулуш компанияларынын көмөгүнө муктаж болуп келишкен. Тайын техникалар берилди. Асфальт басчу, асфальт таптоочу жана ошондой эле асфальт ташыганга оор жүк ташуучу машиналар берилди. Бул техникалардын өтө пайдасы жакшы болуп атат бизге азыр. Бардык райондо, шаарда өзүбүздүн баланстагы жолдорду ушул техникалар менен асфальттоого мүмкүнчүлүгүбүз түзүлдү. 2020 жылы Баткен облусундагы 5 шаарда жана 3 райондо жалпысынан 18 чакырым асфальттоо жумуштары аткарылат. Бүгүнкү күнгө чейин 12 чакырымга жакын ички жолдор асфальтталды. Мамлекет тарабынан 95 миллион сом каралган. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайтуулу, Алатоо 24, Баткен облусу.